Согуш, катаал турмуш жылдары эл журтума азап, кайгы, муң салды. Ичтен тына үмүт кыла жол карап. Эне күтөт, жары күтөт, эли күтөт жоого аттанган жоокер кыргыз балдарды. Согуш апаат аймап кетти ааламды, бейкут жаткан кең мекенге чуу салды. Эрезеги жеткен эрден эч ким жок, айыл эли союлгансып баратты. Согуш жылы соолуттуң көп өмүрдү, солкулдаган 18де уланды. Аябастан ачуу чеңкел уу чачтың, ак чач кылып апаларды сыздаттың. Уулу кеткен эне күтүп жол карайт, уулун сүйүп, улук тутуп күн санайт. Камдап койгон бир түйүнчөк курутун көгөртпөстөн күнгө кактап саксактайт. Түбөлүктүү болсо экен деп бактыбыз, өмүрлүк жар талбай карайт батышты. Балээ салган адамзаттын башына батыш эли жексур, канкор фашистпи? Бешиктеги калган бала атадан там тургай чаң чыгара чуркады. Атам менин фашист жеңип келет деп тил чыккандан жеңиш, жеңиш урааны. Ак сакалдуу, алсыз кары атаке ар бир мүнөт дуба кылат уулуна. Канжыттанган апаат согуш бүтсө эле, уулун жыттап кучагына кысчудай. Баары карайт батыш жакты унсуна. Жеңиш күнүн уксак го деп умтула, каргыш деген фашист кыйрап соолугун, наалат айтат эне жетпей уулуна. Айласыздан ата жалгыз күн көрүнөт, далитиктейт айлананы. Үмүт көп, жексур фашист жер алдында өрттөнгөн. Уулум келсин, жеңиш күнүн белгилеп, атакесин күткөн чунак балакай басса турса суроо берет чарчабай: фашист өзү биз сыяктуу адамбы? Адам болсо, эмнеге жутат адамды? Балакайга жооп таппай апаке алган жарын көксөп күтөт телмире. Күн туттугуп, ай тутулуп, батышка салгын бүлүк, таш жүрөктүү фашистке ата апалар наалат айтты батышка. Согуш ачып, апаат отун жакканга, кашык канын аябастан жан берди кыргыз уулу тынчтык сунуп журтуна. Эр азамат, эр көкүрөк жоокерлер бар өмүрүн ата журтка арнады. Кайтпай калды кандуу согуш апааттан эне күткөн, жары күткөн, эли күткөн, жери күткөн кең көкүрөк баатыр кыргыз балдар.